Ээси айтканына караганда, берекелүү үй сатууга чыкты, достор. Газ келген, 5 сотук жер, кызыл китеп, ошондой эле бала бакча, автобус, мектептерден көйгөй жок. Үйдө баардык шарттар бар, кирип жашасаңыздар болот. Баасы 115 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Болуп аткан үй Ала Тоо 2де жайгашкан, үйгө чейин кара жол десек да болот. Мына, достор, мына автобус, конечно, автобус түбүндө, бала бакча, мектептер деле ушу ар жагында жайгашкан. Бул жерден Кара Сай көчөсү, 42-домдо жайгашкан. Сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Ушул дарбаза жана ошондой эле сырты кызыл кирпич менен забор тосулган, көчөлөрү кенен, коммуникация, газ келген бул жака. Киргенден кийин автоунаа үчүн коро, участок 5 сотук, кызыл китеп, документтери даяр оформление ге. Анда эмес, азыр огород тарабына өтөлү. Достор, биз азыр огород тарабында турабыз. Огороддо да пристройка кылам десеңиздер, үй салам десеңиздер деле абдан арт жагында место бар. Ошондой эле азыр квартиранттар турат. Оң жакта дагы бир эки бөлмө, ошондой эле баня, отункана, көмүркана, баардык жерлери бар. Мына пристройканын кенен место ну көрдүңүздөр, достор. Алма бактар да огороддо бар. Анда эмес, азыр үйдүн ичин дагы көрсөтөлү. Достор, кире бериш, киргенден кийин оң тарапка ала турган болсок, үйдүн ичинде баардык шарттар бар. Туалет, отдельный душ. Бул маңдай тарапка өтө турган болсок, кухня жайгашкан. Полный үй кафель экен, кафель да теплый пол, достор. Бул жерде гостиный, конок бөлмөсү, аккуратно отопление кирген, газовый отопление. Ошондой эле бул балдар үчүн бөлмө. Бөлмөгө өтө турган болсок, бул жерде ата энелер үчүн спальня. Номер 0705 44 83 83 номерлерине байланышасыздар. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, лайктан басып, үй издеп жүргөн дос туугандар менен сөзсүз түрдө бөлүшүп кетиңиздер.